Ооган тала жамааттык мультимедиа борбору. Экранда Тахмина Сүйөркулова. Саламатсыздарбы? Айыл өкмөттө Ачык Эшиктер Күнү болду. Бул иш-чарага Могол аймагынын карамагындагы Ооган тала, Чарбак, Кызыл Суу, Чкалов, Карагой жана Көктөңдүү айылдарынан 60-дан ашуун өкүлдөр келип катышып кетишти. Бул иш-чарада айыл өкмөт башчысы Эркин Турдукулов өзүнүн кызматы Бирдиктүү Терезе, кызмат көрсөтүү бөлүмү убакытты үнөмдөө менен эффективдүү тейлөө жөнүндө жоопту катчы Бактыгүл Алыбаева кененирээк токтолду. Жана башка кызматкерлер өздөрүнүн бөлүмдөрү жөнүндө жөнөкөй тил менен кыска тааныштырышты. Ар бир бөлүмдүн байланыш телефондору, айыл өкмөтүнүн веб-сайты жана электрондук почта дареги жазылган маалымат баракчалар ушул иш-чарага катышкандарга таратылды. Проекттин координатору Эркин белгилей кетти. Ачык Эшиктер Күнүн биздин Синергия КГ-21 долбоорунун алкагында түзүлгөн Жумушчу Топ менен биргеликте Могол айыл өкмөтүндө өткөрдүк. Бул иш-чаранын негизги максаты айыл өкмөт элге көрсөтүп жаткан кызматын эл арасында кеңири жайылтуу жана ошондой эле жергиликтүү жарандык жана жакшы активисттерди айыл аймагындагы маселелерге катышууда ролун активдештирүү. Ачык эшик иш-чарасы бул аймакта биринчи жолу болуп жатат. Кызматкерлер өздөрүнүн бөлүмдөрү боюнча жөнөкөй тил менен кыска түшүндүрүп кетишти. Чарбак, Кызыл Суу, Чкалов, Карой, Көктөңдүү айылдарынан 60-тан ашуун өкүлдөр катышып кетишти. Сиздер менен Ооган тала мультимедиа борборунун алып баруучусу мен Сүйөркулова Тахмина болду. Кайрадан экранда көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.